ыңгайлаштыруу деген бул деген өзүңөрдүн товарыңарды же кызматыңарды ар кандай кардарларыңарга, клиенттериңерге алардын өзүнүн суроо талаптарына жараша өзгөртүү процесси да. Эми мисалдар менен айтып кетсек, силерге түшүнгөнгө оңоюраак болот деп эсептейм да. Мисалы үчүн биздин Кыргызстандагы аты бийик чыккан өзүңөр билгендей эле Шоро компаниясы бар. Ошо Шоро компаниясынын аябай көп деген өзүнүн өнүмдөрү бар, көп товарлары бар. Бирок ошонун бирөөсүн эле бүгүн карап чыгалы. Эми мисалы үчүн жөнөкөй эле легенда суусун билесиңер, жөнөкөй жана жарым литр, бир литр, анан бир жарым литр болгон суу бар. Ошол эле сууну маркетинг адистери спортчуларга ыңгайлаштырып койгон да. Ошол эле суу, эч айырмасы жок. Бирок этикеткасы бир аз башкача, анан үстүндө мындай дозатор бар да. Аны деген спортчулар жакшы билет, анткени немесин крышкасын мынтип чыгарып отурбай эле акырын чыгарып ичип алсаң жаман удобно болуп калат да, мындайча айтканда. Ошол эле кезде легенда найт деген башка өнүм бар. Ал деген андай легенда найт ошол өнүмүн силер жөнөкөй магазинден же мындай башка жер мындай торговый центрден таба албайсыңар андайдычы. Анткени ошол легенда найт бөтөлкөсү, ошол өнүмү жалаң түнкү клубтардын ичинде сатылат да. Баасы мен көрүшкөндө мен бир жерден 80 сомго алгам да. 80 сомдон 100 сомго чейин. Эми ошону ойлоп көрсөңөр туугандар, мисалы үчүн Шоро компаниясы ошол эле сууну бир эле бөтөлкөдөн сатса, жанагы биринчи мисал келтирип кеткендейчи, жарым литр, анан бир жарым литрге чейин ошону эле сатып отурса, канча кирешесин таппай калмак. Ошол туура өнүм жолдорун билген адистери жакшылап иштеп чыккандан кийин ошондой өзүнүн компаниянын, Шоро компаниянын кирешеси ошончолук көбөйгөн, мындай результаты ошол да. Эми туугандар, ушул иштеп чыккан жолдорун мен силерди үйрөтөм. Биринчи кадам бул деген өзүңөрдүн товарыңарды же кызматыңарды жакшылап өзүңөр тандап алышыңар керек. Мен деген товар сатамбы же кызмат сатамбы депчи. Ошол менен эле ошол биринчи кадамыңарды түшүнгөндөн кийин экинчи кадамыңар силер өзүңөрдүн кардарыңарды же клиенттериңерди жакшылап изилдөө жүргүзүшүңөр керек да. Алар менен сүйлөшүп, мондай өнүм сага жагабы, мындай же кызмат керекпи деп баарын жакшылап түшүнүп алышыңар керек да. Үчүнчү кадамыбыз бул деген өзүңөрдүн уникалдуу өзгөчөлүгүңөрдү табышыңар керек. Уникалдуу өзгөчөлүгүңүз бул эң негизги, ушул алты кадамдын ичинде эң негизги кадам. Анткени ошол өзгөчөлүгүңөр жок болсо, силердин кардарыңар, өзүңөрдүн атаандаштарыңардан айырмаңар эчтекеңер жок экен деп эле өзүңөрдүн атаандаштарыңардан эле ала берет да. Ошон үчүн өзүңөрдүн өнүмүңөрдү туура жолго салуу, ыңгайлаштыруу жолуна салуу ыкмасы бул деген биринчи очередьте силер өзүңөрдүн өзгөчөлүгүңөрдү табышыңар керек. Төртүнчү кадам бул деген өзүңөрдүн өнүмүңөрдүн, өзүңөрдүн атаандаштарыңар менен жакшылап изилдөө жүргүзгөндөн кийин өзүңөрдүн бааңарды, туура бааңарды таап аласыңар. Ошондо туура баа менен сатылганда силердин өнүмүңөр, товарыңар же кызматыңар туура жакшы өтө баштайт. Ат коюу жана слоган. Бул кадамга келгенде силер деген өзүңөрдүн кардарларыңар менен жакшылап маек тизишиңер керек да. Жакшылап сүйлөшүп туруп, анан ошол суроолоруңарды бергенден кийин алардын жоопторун жакшылап изилдеп көрсөңөр, ошонун арасында силерге чоң информациялар, көп информация келет да. Ошонун ичинен силер өзүңөргө биринчи жооп суроо беришиңер керек. Кардарлар силердин өнүмүңүздү, силердин товар же кызматыңды сатып алыш үчүн кайсы сөздөрдү айтыш керек? Ушул суроону биринчи өзүңүзгө жолдоңуз, анан ошого суроого ошол жоопту силер өзүңөрдүн атаандаштарыңар менен чогуу иштеп изилдөө жүргүзүп туруп, анан өзүңөрдүн кардарларыңар менен иштеп чыккандан кийин ошого жооп табасыңар. Мисалы бизде Бишкек шаарында Карпинка деген көчө бар,
ал узун көчө. Ошол узун көчөдө эки тарабында 50-дөн 100-гө жакын кичинекей чакан мындай дүкөндөр бар да. Арасында алардын баары тең эле шаурма же мындай фастфуд сатылат да негизичи. Ошонун арасында бир кичинекей чакан дүкөн бар. Ошонун өзүнүн аты менен эле, өзүнүн слоганы менен көптөгөн өзүнүн клиенттерин, кардарларын таап алган да. Анын аты, ошол дүкөндүн аты Шаурма Панарынский деп аталган да. Шаурма Панарынский номер 1 деп алышкан. Анан ошол Шаурма Панарынский дегенде, нарын дегенде оюңарга эмне келип турат? Эт, туурабы? Ошол эле эт шаурманын ичинде эң негизги ингредиент да. Канчалык эти көбүрөөк болсо, ошончолук шаурма таттуу болот. Гамбургер болобу, же самса болобу, бул жактан айырмасы жок. Бирок негизи нарын дегенде эле эт келет да ойго, туурабы? Ошон үчүн көргөнүп тургандар, алар деген өзүңөр силер менен, өзүңөрдүн кардарлар менен ойноп атышат да. Оюн жүргүзүп атышат. Шаурма Панарынский деп атат. Эти көп деген сөздү башка тил менен сүйлөп атат. Позициялоо бул деген бренд өзүнүн максаттуу аудиториясынан аң сезимин ээлей турган ордун деп эсептесек болот да. Түшүнүптүрбү, бул бир аз силерге татаалыраак болуш керек түшүнгөнгө. Бирок мен азыр мисалдарын силерге айтып бергенде силер ошону туура түшүнөсүңөр деп ойлойм. Мисал үчүн бизде деген элдин ичинде статусу жогорку статуста жүргөн кишилер, адамдар бар. Мына сүрөттөрдү карасаңар, бул кишилерге кайсы брендтеги унаа машина туура келет деп ойлойсуңар? Кайсы брендтеги машина туура келет буларга? Туура, бул деген Mercedes. Эмнеге бул ушундай болуп калды? Анткени булар деген маркетинг адистери башынан баштап эле ошол брендти өзүнүн машинелерин кимге сатабыз деген суроо өзүнө беришкен. Анан алар өзүнүн атаандаштарына карап туруп, өзүнүн базарды жакшылап изилдөө жолдорун караштырып, анан ошого жооп тапканда биздин машинелер коомдо жогорку статусу бар адамдарга эле биз сатабыз деген. Булар деген политиктер, саясатчылар да, мындайча айтканда ишкерлер, артисттер, ошолорго биз сатабыз деген ниети менен чыгышкан да. Ошон үчүн статус деген сөз бар кезде ошол машинени статус деген чөйрөгө өзүнө алып алышкан да. Бир эле сөздү алып алышкан. Статусу бар кишилерге Mercedes эле керек деген ошондой слоганын дагы ошого карап көрсөңөр, все или ничего деген сөз бар да. Баары же эчтеке деген өзүнүн слоганы менен чыгышкан. 6 жана кадамдан турган ыкманы туура колдонсоңор, мен толугу менен ишенем, булардан силер чоң жетишкендиктерге жетесиңер. Бирок бул нерсени деген силер унутпашыңар керек бир нерсеничи. Бир эле жолу жасабаш керек мунучу. Бул ыкма менен силер күн сайын, жума сайын, ай сайын, жыл сайын иштеп кетерсиңер. Жасаган сайын бул нерсеңер өсүп баштайт. Көбүрөөк ошончолук канчалык көп ишке көңүл буруп, канчалык өзүңөргө көп суроо берсеңер, ошончолук көп жооп аласыңар.